президент садыр жапаров бүгүн 24 мартта март элдик революция күнүнүн кезектеги жылдыгына байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жолдоду урматтуу мекендештер кыргыз эли эзелтеден азаттыгы үчүн жан аябай күрөшүп келген баатыр эл эркиндикти туу туткан калыстыгы жок бийлик менен келише албаган кайраттуу калк ошол улуу көчмөндөрдүн урпактары катары азыркы кыргыз коомчулугу дагы адам укуктарын басмырлоого жол бербеген сөз эркиндигин жогору койгон улуттук ар намыс үчүн тайманбай күрөшкөн жаратман эл экенин дүйнө элине көрсөтө алды эки миң бешинчи жылдын жыйырма төртүнчү мартында коомубуз адилетсиздикке жана үй бүлөлүк башкарууга каршы нагыз элдик революция жасады ал өз мақсатына қаншалық жеткен жетпегені басқа кеп мамлекет тағдырында бурулуш окуя катары парламенттік парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондуктан өлкөнүн булуң бурчунда элдик толкундоолор күч алып ақыры анын үнін ұқпаған текебер мамиле менен элдин эркине қаршы чечимдерди кабыл алган бийлик кулатылган кечээ жакында эле белгіленген ақсы қоғалаңы андан берки ыңкылаптар бірі-біріне тығыз байланыштуу окуялар алар кыргызстандын соңғы тарихындағы кайсыл ғана бийлик болбосун чоң сабак алуучу тарыхый фактылардан болуп калды алдыбызда демократия жолунда өнүгүүгө умтулган элибиздин үмүтүн актап тилектерин орундатуу милдети турат ал үчүн ар кандай келечектүү багыттарда өзгөрүүлөрдү жасап реформаларды жүзөгө ашырабыз деген мүдөө максаттарыбыз бар урматтуу кыргызстандыктар элибиз башка түшкөн кыйынчылыктар менен сыноолорду ынтымак биримдик аркылуу жеңип бүгүнкү күнгө чейин эгемендигин сактап келе жатат ата баба жолун аздектеп келген кыргыз калкы мындан ары дагы эркиндик азаттык акыйкаттык деминен эч качан жанбастыгына бекем ишенем далай чоң сыноолорду башынан кечирген элибиз бүгүнкү күндө дүйнөдөгү геосаясий кырдаалга байланышкан экономикадагы оор абалды дагы бекем ынтымакка бузулгус биримдикке таянып жеңип чыгаарын бөлкүмдөй көрөм ал үчүн туруктуулукту сактап экономикалык өсүү ыргагын камсыздоо үчүн күчүрөп жатабыз Қырғыстанымызда тынштық, Қырғыз коомчулугунда урагыс ынтымақ болсын.